Пайгамбарларга кошуна болгон жаннаттын эң аала даражасынан, эң бийик даражасынан бир үйгө кепилдик берем дейт. Кимге, я Расулаллах? Сизге кошуна боло турган жаннатул фирдавска кимге? Лиман хассана хулукаху. Ким өзүнүн адеп ахлакын оңдосо дейт. Кээ бирлер айтат да, дамыла дейт, эми менин характерим ушундай дейт. Не дейт? Менин мужазым ушунака дейт. Сенин мужазың, сенин характериңди ар ким эле көтөрүп макул боло турган баары сенин апаң, энең эмес. Сен мамилеңди оңдо. Эркелегенде энең көтөрөт. Сенин мужазыңды аялың көтөрөт. Көчөгө чыгып алып, менин мүнөзүм ушундай экен дебегин. Адеп ахлакты оңдосок болобу, болбойбу? А? Ал илму биттааллум. Илим алуу илим үйрөнүү менен болот да. Мана машиетте отурган чалдар, аксакалдар телефон билбейт деңер, бүгүн чукуйсуңар, WhatsAppка кирип алып, запись кылып, башка кылып, Фейсбуктан бир нерсе кошосуңар, комментарий үйрөнсө болот экен. Вассабру биттасаббур. Башыңа жеткен кыйынчылыкка сабыр кылса болобу? Болот. Вал хилму биттахаллум. Жумшактык, мүнөздү оңдосо болот. Мен ушундай болуп калганмын, мен эми копол экенмин да, үйрөнгөн нерсе кабырда оңолот дебегин.